Ardan Unalar temadagы видеобузду көрүп жаткан биздин көрүүчүлөргө айта кетейин, мына кезек келди. Азыр ушул видеодо тарткан аракет жасаймын. Ага чейин кыскача жарыя, урматтуу көрүүчүлөр. Москвада биздин мекендештер розыгрыш ойнотуп жатат. Башкы байгелерден болуп 3 авто уна. Андан тышкары дагы көптөгөн белектер бар. 100'den aşık belekler, akçalay belekler, televizörler, telefondor, oyunun şartın derecelerin toluk malumatı oşol ekranda görünüp turgan nomerlerge çalıp baylanışıp bilip alasızlar. Jana alardın özlerindagi YouTube'da kanalı var. Розыгрыш лотерея деген аталышта. Ошол каналга дагы кирип, ал жактан дагы маалымат алып алсаңыздар болот. Биз ссылкасын ал каналга комментарийнин астында калтырып коебуз. Оюнга катышыңыздар. Эмесе биз баштадык анда. Бүгүн 4 октябрь 2020 жыл, апта күнгө жекшемби, биз Ош шаарында Жапалак Уна базарындабыз. Мына эми өзүңүздөр көргөндөй, урматтуу көрүүчүлөр, көбүнчөсү арзан уналар ушул жакта турат эле. Жок, уналар өзү негиз эле арзан уналарды мындай ар жерден мен изденип тапчу элем. Мындай эң кыйындыраак тартылган мага тарта турган видеолор ушул арзан темадагы уналар болчу эле. Азыр бүгүн болсо анын эсебинен дагы ушул уналар жок болуп атат. Эми бул менин оюмча ошо шайлоого байланыштуу болсо керек. Ошого мындай уналар дагы базарга аз чыгыптыр. Негизи деле өзү адамдар деле азыраак. Бирок ошентсе дагы мен аракет кылайын. Арзандыраак темадагы уналар тарткан. Биринчи ушул Mercedes-Benz'ден баштайлы, E-класс 124-чү кузовта. 1988 жылы чыгарылган, объёму 2, коробка механика, мына эсин байланыш номери. Люк бар. Админге дагы боло берет. Ага, алмашуу жолдору да бар экен. Кандай, неге? Неге алмашуу жолу бар? Матиз 2-лерге. Мына салону, коробка механика. Барды, неме, накаду, мотор, коробка. Полный таптыр. Таза дейт. Айтылыш баасы 130 000 сом деп атты. Эми сурап коёюн, эми көбүнчөсү сурайбыз биз ушу именно арзан темада уналарда. Боло турган баасы канча болуп калат? Боло турган баасы болор 115'ке берем. 115'ке? Мына уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Болду. Mercedes-Benz C-класс. Комплектация элегант болуш керек эле. Адашпасак 1994 жылы чыгарылган, объёму 1.8, бул эсин байланыш номери. Так, азыр арканкы жагын көрсөтөйүн. Салону, айдоочуда airbag бар, 4 айнектен электро көтөргүчтө. Боло турган баасы 160 000 сом. Volkswagen Venta. Жылы чыгарылган, объёму 1.8, эсимде байланыш номерлери. Баасы 130 деп атасыңар, а? Айтылыш баасы. Мына кардарлар келип дагы мына көрүп атышат, текшерип атышат, карап атышат. Салону. Opel Astra Universal 1995 жылы чыгарылган, объёму 1.6, эсимде байланыш номери, коробка механика, люк бар экен. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, airbag. Өзү мындай сыртынан кичинекей көрүнгөнү менен, бирок ичинен карасаңыз кыйла эле чоң эле кенен машина. Багажнигинде карасаңыздар кыйла жүктөр батат.
Genel. Айтылыш баасы 120 000 сомдо атат. Так, мотор жагын атайын, ачып бердим, мына эси көрсөтүп коёюн. Мынаки аддышы таза жууган экен. Отастар. Электропакет. Мынаки АБС да бар экен. Мынаки байкап коюңуздар, гидравликалар самособой, бирок кондиционер жок, а? Жок. Кондиционери жок экен. Дагы эле ушул адамга караштуу бул Opel Vectra седан. Бунун эми жылы кичине жаңыраак салыштырмалуу. Анда биринчи выпускаларынан экен, а? Эң биринчи выпускаларынан 1996 жылы чыгарылган, объему 1.6, коробка механика. Эсим номерин дагы бир кайталап көрсөтүп коеюн. Люк бар. Bunda bağısı 120 000 som. Bardığı ten aytılış bağısı kemi bolot. Salonu. Opel Vectra. 1991 yılı çıkarılan abiyomu 1.6. Buna yeysin baylanış nömerleri. Karopka mekanika. Lük bar eken. Баасы 60 000 сом деп атат. 60 000 сом. Айтылыш баасы. Салону. Opel Vectra. 2000 жылы чыгарылган, объёму 1.6, коробка механика. Алмашу жолдору да бар экен. Кузов лифтбек. Алдын кайнектер электрокөттөрү күчтүү. Коопсуздук тазыгы айдоочуда, алдыңкы жүргүнчүдө бар. Баасы 100 000 сом деп атат айтылыш баасы. Mercedes Benz E-класс 124-чү кузов, универсал. А 1989 жылы чыгарылган, объёму 2.3, коробка механика. Мына баасында Болмат казында жазылып турат 170 000 сом деп. Бирок мен эсине сурадым, боло турган баасын жакындатып айт десе 150 000 сом деди. Эсин байланыш номерин кайталап коеюн. 707-74-74-24. Люк бар. Так, салонун да көрсөтөйлү. Эми жакшы эле сакталган. Айдоочу жакта гана могу капталында кичине жыртылып оюлуп калган жери бар экен, калган жагы мен көрүшүмчө таза эле экен. Башына бардыгы накадуу, коробка соровку моторлору. Бардыгы тең зыңк дейт эси. Дау Леганза. 1997 жылы чыгарылган, объему 1.8. Эсин байланыш номерлери жана баасында жазып коюптур 130 000 сом деп. Анан кийин өзү келип калды го азыр аркамдан. 100 000 сомго берип үйрөм деп атат. Так. 4 айнектен электро көтөргүчтө, күскүлөрдө электро регулировкада, кондиционер бар бунда. Даже климат контроль экен бунук, авто бар экен, жакшы. Электро монохромный дисплейде. Бирок коопсуздук жазыгы жок. Пробеги 257 000 км көрсөтүп атат. Подлокотник бар. Гидравлика бар, а? Бар, бар. Гидравлика бар дейт. Жакшы. 100 000дан да кичине кемитпейсизби? Жок, 100 000. Бере берсеңиз, азыр кардар чыгып калышы мүмкүн. Машина жакшы эле экен. Алмашуу жолдору да бар деп койсуз го. Эмнеге алмашасыз эми? Ошо аз объемдогу матиз унааларга да алмашам дейт. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мүмкүн болушунча мындай тарткан аракет жасадым, ушу арзаныраак унааларды табайын деп. Ушу видеолорубузга
Бас басып комментарий калтырганды унутпагыздар. Биздин ушул аракетибизди баалап дегендей. Бул апта өзү байкаганыңыздардай аз чыгып калды унулар. Мен болушунча аракет кылып тартканга аракет жасадым. Кийинки чыгарылыштарда ушундай унулар көбүрөөк келип баштаса дагы да кызыктуу кылып тартканга аракет жасайбыз. Алдыда дагы бир видео чыгарылышыбыз бар. Эми мына байкап турганыңыздардай бул жакта унулар көбүнчөсү орто баадагы темага ылайыктуу унулар болуп атат. Азыр ушулардан дагы тартып кетемин. Ал видеобуз өзүнчө бөлөк болуп чыгат. Аны дагы үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр.